Bayraktar, Ankara'ga biznes, Borbor Aziya'ga baş oru. Türkiye Bayraktar TB2 drondoru nemi Tajikistan'ga sata turganı boyunca kabar Kırgızistan'da kızuu talkuuga tüştü. Buga Tışkı İşter Ministerinin milletin atkaruvchu Jeenbek Kulubayevtin Jogorku Kengeşte anı kıyır türdü orastaganı negiz berdi. Anı beyresmi maalımatta jayılkanı üçün sındagandar boldu. Бирок бул тастыкталса, чек арада күчтөрдүн тең салмагын бузуп, аскердик чата кырбаса, ал кыргыз-түрк мамилесин бузуп, түрк дүйнөсүнүн ынтымагын ыдыратышы ыктымал деген божомолдор айтылууда. Бирок Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Тажикстан байрактар соккуу уруучу учкучсуз учактарын сатып албаганын кабарлады. Атайын кызматтын маалыматына ылайык, тажик тарап байрактарды чыгарган туркиялык ишкана менен келишим түзгөн эмес. Ишенимдүү маалыматтарга караганда тажик тарап байрактар учкучсуз учуучу учактарды чыгаруучу Байкар Макина компаниясы менен ошондой эле башка ушуга окшогон туркиялык өндүрүүчүлөр менен учкучсуз учуучу учактарды сатып алуу боюнча келишим түзбөгөндүгүн маалымдайбыз деп айтылат атайын кызматтын билдирүүсүндө. УКМК билдирүүсүндө Кыргызстан Борбордук Азия чөлкөмүндө туруктуулукту жана коопсуздукту сактоо үчүн бардык күч аракетин жумшап, тынчтык жана жакшы коңшулук саясатын жүргүзүүдө деп айтылат. Кыргызстан Туркиядан сатып алган учкучсуз учактарды Ооганстандагы кырдаалга байланыштуу Борбор Азия мамлекеттерине террордук жана диний экстремисттик коркунучтардан улам алганын белгилейт. Атайын кызмат кыргыз тарап коңшу мамлекеттерге карата агрессивдүү саясатты эч качан карманган эмес жана карманбайт деп билдирди. Жогорку кеңештин депутаты Мирлан Самойгожо социалдык тармактарга чыккан маалыматтарга таянып, Анкара дүйшөмбүгө байрактар дрондорун сатууну макулдашканы тууралуу палатада маселе көтөрдү. Депутат Анкаранын мындай кадамы эмнеден кабар берет деген суроо койду. Кыргызстан Түрк кеңешине мүчөбү, Тажикстан же Туркия Тажикстанга байрактарды жөнөттү деген маалыматтар чыкпадыбы? Ошонун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Бул боюнча бизде аябай тыкыр көз караш болушу керек. Бул жерде аябай чоң маселе бар. Аны жакшы билесиздер, бул нерсе эмнеден кабар бере турганы боюнча дагы маалымат алышыбыз абзел. Депутаттын мынтип тынчсызданганы жөн жерден эмес, анткени былтыр 29 апрелде Кыргыз-Тажик чек арасында ири куралдуу жаңжал чыгып, андан аскерлер менен жайкын тургундар каза тапкан. Ал эми былтыр жайында Кыргызстан Туркиядан байрактар учкучсуз аппараттарын сатып алуу боюнча келишим түзгөн. Эми Туркия аларды тажик тарапка сатууну макулдашканы боюнча маалымат чыкканы коңшулардын чек ара жаңжалын ырбатпайбы деген суроону жаратты. 21 апрелде Анкарада Тажикстан менен Туркия аскердик кызматташуу тууралуу макулдашууга жетишкени кабарланган. Тажик коргоо министри Шерали Мирзо менен Түрк коргоо министри Хулиси Акар алкактык макулдашууга кол койгону гана расмий маалымдалды. Макулдашууда маселе бар. Тышкы иштер министринин милдетин аткаруучу Жээнбек Кулубаев Түрк тарап менен такташчу маселе бар экенин айтты. Биз ал маалыматтарды алдык. Азыр элчиликке жана башка мамлекеттик органдарга тапшырма берип тактап жатабыз. Ооба, бул азырынча чын. Бирок аларды канча санда жана качан алынаарын тактап жатабыз. Буга чейин түрк тарапка дагы муну этияттагыла, анткени ортобуздагы чек ара көйгөйлөрү чечиле элек. Байрактарды бизден башка коңшуларга сатууда абайлап мамиле кылыңыздар дегенбиз. Бирок алар бул бизнес биздин аскердик кызматташтык арта берет деп айтышкан экен. Азыр толук маалымат алгандан кийин дагы түрк тарап менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз, деди Жээнбек Кулубаев. Парламентте депутат менен дипломаттын ортосундагы суроо жоопту мамлекет аралык мамилеге жана улуттук коопсуздукка залал келтирүүчү орунсуз саясий катачылык катары карагандар да болду. Регион телеканалынын жетекчиси Өткүрбек Рахманов парламентте бул маселени ачык көтөрүү орунсуз болгонун жана ага негиз жоктугун сындады. Расмий такталбаган маалыматты парламентте талкуулоо эки тараптуу мамилеге терс таасирин тийгизип коюшу мүмкүн. Анткени алар жөнөкөй адамдар эмес, бийликтин бир бутагындагы кызмат адамдары. Алар маселени тактап туруп анан айтышы керек болчу. Анан эми Тажикстандын телеграм каналдарында анонимдүү чыккан маалыматтарды айта бергени туура эмес. Туркия менен Тажикстандын расмийлери муну урасташа элек. Анан азыр дүйнө тынч эмес болуп турганда мындай маселеге абдан аяр мамиле кылып ойлонуп туруп сүйлөш керек эле. Ошол эле кезде Туркия бир эле түрк тилдүү мамлекеттер менен чектелбей, бүтүндөй Борбор Азияда негизги геосаясий оюнчулардын бири катары таасирин арттырууга кызыктар экенин белгиледи. Мындай жагдайда Анкара дүйшөмбү менен да аскердик кызматташууну күчөтүп, анын аскердик муктаждыктарын канааттандырууну көздөп жатышы мүмкүн деген пикирлер бар. Булак Азаттык чекит орг.